Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрөрмандары, мал чарба көрүүчүлөр, саламатсыздарбы? Бүгүн 10-октябрь 2025-жыл. Экранда турган ушул уйлар сатууга чыкты, достор. Бооз булар. Чүй облусу, Беловодский, Петровкада. Бааларын айтат, акция, туугандар, 20 күнгө акция кылып беремин дейт ээси. Мынакей жаңылык, достор. Эгерде кимде ким ушундай уйларды издеген болсо, көрүңүздөр, баасын жакшы эле түшүрүп беремин дейт, туугандар. Видеого лайк басып, каналды колдоп көрүңүздөр. Экранда ээсинин номери турат. Момундай бычокту дагы тууган экен бул уй. Ээси маалыматты берет толук, угуңуздар. Доставкалар боюнча ойлонбой чалсаңыздар болот, доставкаларын уюштуруп берет, достор. Ушундай уйлар сатууга чыкты, анда эмесе көрүңүздөр. Ассалам алейкум, жамаат. Ушул эки ую сатылат. Бир бычогу менен. Эки уюбуздун мүнөздөмөсү: ушул уюбуз кунажын, экөө тең кунажындар, экинчи туут. Бою 1,35тен жогору, 1,40тын чамасында. Биринчи туутун 17 литрге чейин сүт берген. Мынакей сүт каналдары таза швиц, куюлган. Данный момент 6,5 ай бооз, уже урулуп калган, дайын. Машалла, көз тийбесин, мынакей. Аябай курсактуу, таза уй, тамай уй. Экинчиси болсо мынакей. Экинчиси ушул бычок. Биринчи тууган, биринчи баласы. Уйдун өзү болсо таза швиц кунажын, мынакей. Кайра бооз. Швицке кызыккандар аябай көп. Аябай токолуна дегендер. Токолунан. Мынакей швицибиз. Бул швицибиз дагы экинчи туут. Биринчисинде 15, нар жак бери жагында сүт берген. Төрт желин тамай. Азыр байып калды. Мына ал ошо биринчи бычогу куюлган бул деле. Бул бычогу деле сатылат. Бунун бычогунун баасы 110 миң сом. Аябай кандай жиликтүү, баланы жакшы берген. Мынакей. Бунун баасы 130 миң сом. Даяр бооз швиц кунажын. Шашылыңыздар, бааларын өтө жөндүү коюп бердим. Мынакей. Токол кунажын, төрт тиш. Бунун баасы 145 миң сом. Реальный баасы, бою деле аябай чоң. Искусственный куюлган, дайын. Региондорго доставкаларын уюштуруп беребиз. Жети областка.